Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан, роддомдун жанынан 6 сотик пустой участок сатыкка чыгып жатат. Ушуну тартып берейин. Участок издеп жүргөн бир туугандар, анда эмесе дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги Күрөңкеева көчө, Мунира көчө деп да айтылып келет. Ошол Күрөңкеева көчө менен эле Калин көчө келгенде, күн батышка бурулганда эле сол жак бетте, мына ушул 100 метрден кийин эле көрө аласыздар ушул пустой участокду. Узун туурасы 36,5га 16,5 болжолу менен, ошондо 6 сотик, туугандар. Пустой, мынакей, бул жакта эч кандай сарай жок, трассага да жакын, больницага да жакын. Баасын, туугандар, 1 миллион сом сурап жатат. Өзүңүздөр дагы бир айтып, соодалашып көрүңүздөр. Негизи эле бул тарапта, ушул райондо участоктор кымбат. Өзүңүздөр да оюңуздарды жазып коюңуздар комментарийге. Эгер участок жаккан болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта, аман эсен туруңуздар. Видеого лайк басып, сөзсүз түрдө жакындарыңыздарга бөлүштүрүп коюңуздар.